Шарк айылдык аймагынын жашоочусу жардамга муктаж. Кабылжан Закиров, аялы Мукадас Жураева экөө чакан үйдө жашашат. 3 жыл мурун көпчүлүктүн жардамы менен үйүн курушкан, бирок эч кандай шарты жок. Быйылкы суукта жубайы тез тез ооруп, кыйналгандыгын айтууда. Ашказан ооруп, жакшы тамактана албайт. Кабылжан Закиров болсо үйүнөн чыкпайт. Ал дагы талаада иштеп, ден соолугу начарлаган. Алардын оорукчан уулу бар. Мамлекеттен айына алынуучу 3000 сом акча эч нерсеге жетпейт. Андыктан жардамга муктаж болгон үй бүлөгө жардам берүүнү каалагандар Шарк айылдык аймагындагы Жаңы Чекте жашаган Закировдун үйүнө даректүү жардам көрсөтсө болот.